Арбаңыздар. Улуу элдин урпактары, куюткулу кыргыз журтум. Мына бүгүн жаз майрамы, көктөм майрамы. Жердин баардыгы тең жап-жашыл болуп, жан кирип, жан жаныбар курт кумурскадан бери кыймылга келип, эл кубанычка толуп, бүгүн улустун улуу күнү Норусту майрамдап жатабыз. Кагылайын кыргыз элим. Баарыңыздарга бүгүнкү улуу майрам менен куттуктаймын. Жети дуан кыргыз элим. Бүгүн түнү менен ар бир жерде, ар бир аймакта, ар бир айылда түмөлүк кайнатылып, бата тилек айтылат. Ошо бата тилектин баары элибизге болсун, жерибизге болсун. Мамлекетибиз гүлдөп өскөн болсун. Биз улуу элдин урпактарыбыз. Дүйнө жүзү таң калгандай улуулугубуз биздин, салттуулугубуз, баалуулугу бар элбиз. Ошон үчүн биз сыймыктанабыз, алтындарым. Баарыңыздарга Кудайым кутум берди. Жерибизге түшкөн күт жерибизге буйруп, элибизге түшкөн күт элибизге буйруп, жети дубан элим бир түндүктүн астында бир болуп аман болойлук. Ар бир жерде күлкү шаң болсун. Бүгүнкү майрам кут болсун. Норузубуз кут болуп элибизге кут консун. Ак батамды берейин деп менин атым Чокморова Карачач. Жашым 85. Ушул бүгүнкү кут берген майрам жазгы майрам. Жазыбыз элибизге тынччылык алып келсин, молчулук алып келсин. Мына асыдакылар жакшы сүмөлөк тууралуу баарын айтып беришти. Мен тилеген тилегим эле элдериме, Кыргызстаныма суук сөздөн, жаман сөздөн, жаман көздөн Кудай сактасын. Агындуу суудан жаман сөздөн сактасын. Менин тилеген тилегим мына небере чөбөрөлөрүбүз өсүп ынтымактуу болуп кичинекей балдарыбыз узун өмүр болуп, азыркыларыбыз узун өмүр чөбөрөлөрүбүз эметсин. Азыркы ажообуз мына жети дубандан келип түмөлөк кайнатып тилек тилетип атышат. Ошо тилеген тилегибизди Кудай өзү берсин. Кудайдын мына бүгүн көчө жаан болсо, бүгүн мына жаркырап жаз келип момунтуп ачылып турат. Кудайым элдерге кубат берсин, аман бололу, бар бололу. Элибиз тынчтык заман болсун. Эмне деймин, тилеге мына жети дубанын жети боз үйлөрү тигилип моореки сүмөлөгү кайнатады. Тилеген тилебизге жетели. Мен мусулмандык барам, аман эсен бололу. Айланайын, мен кызыкка нускал. Саламатсыздарбы, мен Нурнуска Кадыровна, Салбурун Федерациясынын жаатуу кыздардын республика боюнча координатору. Биз ушул Норузга карата бүгүн Манас айылында бул жерде сүмөлөк кайнатып жатабыз. Жана ошондой эле кыргыздын улуттук бүткү ада салттарын жана өнөрлөрүн көрсөтүп жатабыз. Биз өзүбүздүн бул жерде азыр жаатуу өнөрүн көрсөтүп жатабыз. Жаатуу өнөрү бул илгерки ата бабаларыбыздан калган эң алгачкы биздин маданиятыбыз. Азыр балдарыбыз, кыздарыбыз сиздерге кене тааныштырып өтөт.
Эй жарандар, эрендер, диктер жана бирендер, эл башкарган эрендер. Мейли бакыр, мейли батыр, мен кыргызмын дегендер. Зоок үчүн келгеним жок бул жерге, соболум бар айта турган силерге. Бир ата журт, бир асаба, бир ажоо бар бир элде. Анам муну билип ал, кулаңа сырга кылып илип ал. Ар улуттун ар башкача дили бар. Бирок билгин, бир улуттун бирден гана тили бар. Салт санаасы, нарк маселе дили бар. Билгин муну билип ал. Салтын гана саргаймакта уюп турган, канга сиңген наркын гана калк кадырлап бийик турган. Адебиңди сакта кыргыз, абийириңди сатпа кыргыз. Жаштарыңдан ыйман качып, жан дүйнөсү ачка кыргыз. Жаман жолго баспа кыргыз. Бешенеңе жылдыз конуп, нарк насибиң бийик кыргыз. Абалыңды билип кыргыз, бир максатка бирик кыргыз. Бирик кыргыз, бирик кыргыз. Бир ашты не Thank you.
Кыргыз турмушунун тарыхы кылымдан кылымга улана берди. Биз каада салтыбыз менен, жүрүм турубуз менен ата бабадан миңдеген жылдар бою ушул жашоого чейин келип жеттик. Биз кыргыздар өзүбүздүн улут экенибизди, кыргыз экенибизди улуу Манас эпосу менен ушундай каада салтыбыз менен эч убакта унутпашыбыз керек. Кыргыздын руху, духу кылымдан кылымга жашай бермекчи. Музыка кетет. Мунусу жетим жесирге, мунусу жокторго, сага да, мага да. Бул болсо саманчыга, калгандары сизге, бизге, мага токчулукту келтирип, баба дыйкан жолдошум, бардык ишин оңдосун. Сугаты өксү болбосун, берекесин бет кылып, бардык баба дыйканга бири миң деп жайнасын. Орой, орой, жок майда, болсо бизге пайда. Эмесе урматтуу кыргыз элим, кирип келе жаткан Нооруз майрамыңыздары менен куттуктаймын. Ошондой эле кыргыз элимде ырыс толсун, бакыт болсун. Ала тообуз шаңданып көгөрүп, ар дайым бийиктикте жакшы-жакшы үндөрдү чыгарып, жакшы-жакшы ырларды чыгарып турсун. Ошон үчүн биздин аткарып эле турган ырыстын аты дагы ала тоо таңшыйт, ала тоодой таңшып жүрө берсин кыргыз элим. Thank you.
балашат, Манас жылың ақынды барқыт, Өріс толы ұр болсын қадыр бара бөлірді елі, қайлықтары жаңырған сайын. Алато тақшы талато, жарығын чашында шоғы, адамы көп елігі. Алато тақшы талато, алато тақшы талато, жарығын чашында шоғы. Ала то, танцы, ала то, ала то.
шоколад, шоколад болып шығып қалды, көрдіңіз бе? Соның. Қазір отырған қыдай емес еді. Алас, арқан елін қалас, салттылықты саптап, күшкен құтты қармап, кеңір ата қолдып, ұна ене жалғап, жаңыжылы келді, жашарттық елді. Алас, алас, арқан елін қалас, о, жаратқан, жер жарылып, шөп шықсын, келін айрылып, күт шықсын, берекесін берсін дейм, құтты қырғыз қалқымдым. Алас, алас, арғаледен қалас. Өрішім алға толсы кен, қыдыр дарып елімді, ұрыс қылу болсы кен. Алас, алас, арғаледен қалас. Алас, алас, жақшылыққа жанар. Болды, ниеті бұзық елден сақта, Құдай өзің қоқысынан келген сойыз келден сақта, арқардың ашына шайлы, алтымыз өтіп өтіп кешайлы, жерілі жейлендің ашына шайлы, жетмиш шығып кешайлы, тоқсының ашына шайлы, тоқсондан ашып кешайлы, жүзге шыққанда ине ашасағар барын ашақма, тілек мақсатымыз барлықты бір болсын, өміріңіз ұзын болсын, ұшыл жақшы күндер, балдарыңызға нере шеверелеріңізге бұйрысын. Ұшын Нұрыс жақшылықты алып келсін, ажоғыз біз елге күйімді жақшы ажоғылыздан болсын. Көнчілік болсын. Қырғызымын бес бармағын салып, бес қолғышменен ашығап жеген үшін үші қырғыздың ашы дайыма бес бармақты аталып қылған екен. Мына үшін бөле өзіге, Құдай өзі құтқысын, әмі екі жылда дағы, жаңыштарым сүнтіп, мына, ондай солын, барың артып, әметі үшін жері тілек-тілек отырысын. Жарқыраған жаздай. Жарқыраған жаздай. Көгіз шығып, данымыз мол болсын, әліңізге тұршылық орын болсын, Құдайым өзі ғұт қолдасын, ғұт қолдасын. Қырғыздар елгерттен бұл чоң майрамды майрамдап келішкен, жақшы тілекменен ұшындай сүмілік бұшырышқан, жер жарылып, көп шық, жерін жарылып, сүйт шық деп ұшы еліне, жеріне жақшы тілектерді қағалашқан. Елімізде, жергерімізде тұншылық болып, ел аман, ел ішінде бір заман, жұрт аман, жұрт ішінде бір заман болып, ұшы майрам. Жеті дұван бірігіп ұшы жерде жеті бозы етігіліп, жеті жерде сүмілік қайнап, жақшы тілектердің бары айтылып ұшы Құдай деп
жакшы майрамдап атышат. Ушу биздин келечегибиз балдар, тебиретте мына балдарыбыз турат, ушу балдар биздин келечегибиз. Балдар ушу кыргыздын туусун желбиретип, кыргыз элин дүмбүрөтүп, дайыма алга сүрөт турушсун. Ушу балдарга Кудайым бак берсин, узун өмүр жаш берсин, жолдору шыдыр, жолдоштору кыдыр болуп, каалаган ой максаттарына жетишип, ак жол каалайбыз. Бүгүнкү Нооруз майрам кут болсун. Много след нарагардан бир кутмет турду. Поближе. Бери карап туруңуз, айтпашы. Нооруз майрам өзүнчө бир керемет. Мына бүгүн күн менен түн тенелет. Татуу уйкудан ойгонуп жер энебиз бүт төттөй терменеп баба дыйкан шаймандарын беделеп үрөндөрүн кара жерден бир тиленип бир Аллага тиленип бата баба. Чачын агарды мекинге ошол бакыт түгөнбөгөн мериңдүү эне кемдин амандыгы ору бапа көп жаша тилегиң таза апа апа үмүтүң апа тилегиң апа актасаң теңирим бейиш кылган таманыңды терметерсин сиң апа заманыңды жараткан сага узун өмүр берсин Жаныма тумар кылам караныңды ору бапа көп жаша тилегиң таза апа эл болуп улуңуз ак сүтүң апа үмүтүң апа тилегиң апа актасаң көп жаша тилегиң таза апа эл улу болуп улуңуз ак сүтүң апа үмүтүң апа тилегиң апа актасаң тилегиң апа актасаң. Касиетті ұлық Нооруз майрамы бұл мұсылмандың илгертен байыртан қалған майрам екен.
бул биринчиден, экинчиден бул жерде биз сары жон айымдары топтошуп эл кыргыз элинде унутулуп кеткен даамдарды жасап келдик. Баарыбыздын колубуз тийди, баарыбыз жасадык ушуну. Көңүлүбүз менен ата энебизден, бабаларыбыздан үйрөнгөн, көргөн даамдарды жасап келдик. Катарынан айтып келсек, мына сүмөлөк буудайды өстүрүп, эми орок балка деген бул киреше болсун, түшүмдүү болсун дегендин белгиси да, э? Бул анан кийин илгерки эле мына быштак, кадимки эле өзүбүз кыргыздын тамагы, умач аш дейт, сүт аш келген. Илгери күрүч деле болгон эмес экен. Анан мынул казанга жабылган казаннан чучукту баарыбыз эле билебиз. Чучук мынул кымылдык деген тамак. Буга сонун кылып сүткө аш кою тамак жасап алып туруп, ичине токочтун ичине сүйкөп, анан кийин кайра сары майга бышырып алабыз. Бул мына жупка немебиз гана мына болбу гүл азык. Гүл азык ушуну тарелкага салып атырбыз да. Гүл азык илгери ата бабаларыбыз айылга барган, ой, жайлоого чыкканда этти бышырып кургатып, үстүнө бир аз жанагы талкандан сээп туруп кургатып алып немени жупканы сууга салып туруп эле үстүнө ушуну сээп жеп ичишкен. Бул аябай ток келет. Эт катар эттин анын ошо эмеси. Бул эмес. Ошол жылкы шорпосу. Бул оромо, кадимки эле оромо. Оромону билесиңер баарыңар эле. Ичине эт менен, картошка менен, азыр аш кабак менен да жасап калган. Биздин кыргыздын келиндери өздөрү жасап келди. Анан кийин кадимки эле бозо. Бозону көп ачуудан жасабастан бул дарылыкка жанагы илгеркилер, байыркылар айтат эле ысыктан сууктан деген тамакка бул мүжөз тамак деп коет. Ысыкка дагы, ысыктан ооругандар дагы, сууктан ооругандар дагы ичсе боло турган тамактардын бири. Жармабыз. Талкан жарма. Тетиги тамак куурма чай. Мынул табактагы, подностогу тамак бул кыйма деп аталат. Келсең айтып берейин. Кыйма. Кыйма деп этти аябай майда туруп алып, пияз кошуп, кичине ундан сээп туруп, тоголоктоп туруп сууга пиширип, анан кийин сары майга кууруп туруп, камырга как подлив кылып, подлив катары кетет. Каттама, баарыбыз эле баягы жасап жүргөн каттама. Кыйма. Кыйма. Түштүк жакта көбүнчө жасайт. Ичине пияз туурап, кээ биркилер картошка туурап туруп, тоже ысык тамактын арасында катарына кошулат. Эт тураса да болот. Эмне калды дагы? Борсокту билебиз, баарыбыз эле жасап жүргөнбүз. Нампалауну айттым. Көжө. Көжөнү айттымбы? Көжө жети даам кошулат. Байыркы кыргыздардын тамагы. Анан түштүктө жасалат бул дагы. Аябай картошканы кырып жиберип, эт кошсо дагы болот. Жумуртка, кичине жумуртка кошсо дагы болот. Анан нанды катырып туруп, аны кесип туруп, анан кийин дымдайт. Сонун даам. Ширин күрүч айтылды. Курут. Курутка үстүнө муну азыр бизди муздак жагын кезинде көрүп атабыз. Муну ысытып туруп, сары майдан салып туруп, жутка конок келгенде же жупка салып ичсе аябай сонун тамак. Дагы эмне калды? Жарма болду. Куурма чайды айттык, ширин күрүчтү айттык, борсокту айттык. Мунунан аябай байыркыларынан ушул э катырманан калама. Каламанан муну казанга кактап алып туруп, анан кийин отко күлгө ойнотуп алып, мындай ороп алып бышырат. Аябай даамдуу. Бул бала чака нан бышкыча чыдабай кеткенде жасай турган тамак. Бат боло турган тамак. Могу жерде эт азыктары турат биздин асууста. Могу койдун эттеринен
ең биринчи касанга салганда могу каржиликтен баштап, андан жилигеттерден баштап, куйрукту, жамбаш, анан карчыга баш салынат. Булар бышкан кезде конокторго тартууда булардын эң сакалдуусу могу куйрук жамбаш. Куйрук байбичелерге тартылат. Жамбаш эркектерге тартылат. Андан кийинки каржилик, жото жилик, даалы, карчыга баш. Мына сакалдуулар тартылгандан кийин мына булар андан кийин карчыга жилигеттер кетет, каржилик. Анан могу баш бизде жаш эң кичүү жаш балдарга тартылат. Могу жаш бала алгандан кийин кулагын кесип жанында эркек балага берет, таңдайын алып кыз келиндерге берет, саймачу иштүү болгула деп. Могу жаакты эркек балдарга берип, жаакты кыздарга беребиз, тилди эркек балдарга берилет. Анткени кыздарга берилбейт, кийин тилдүү болуп чыгып калат деп. Анан кийин могу келин кыздар ушуну дагы өркүндөтүп, моорекиндей өрдөк жасап келиндери кудаларга келгенде келиндерге тартуулап жүрөт. Могул олобо, олобо муну сүткө сары майдан кошуп, анан туз татытып, муну өпкөн адегенде канын баарын кетирип туруп, андан кийин анан куюлат, бул сүттү бүт баарын сиңгичекти куят. Анан муну 2-3 саат бышыргандан кийин мондай аппак болуп сопсонун жупжумшак болуп бышат. Муну кээ бир жерде өрдөк тиги кас кылып да жүрөт, аккуу кылып. А мындай биз жөн эле олобо кылдык. Илгерки даана олобону көргөзөлү дейт. Майда шир эттерди салып, сабиз, пияз, картошка да татымалдарды салып муну дымдап туруп бышырылат. А могу болсо жылаан кылып жасап жүрүшөт, мындай жөргөм. Могу кара куурдак топоздун этинен жасалган. Могу быжы, быжыны болсо боорду туурап, пияз кошуп, май кошуп, ичине күрүч кошуп, анан суу татымдан кайнак суудан кошуп, күрүчтүн өлчөмүнө жараша. Анан бышылса аябай майлуу, таттуу болот. Анан могу жерде жылкынын эттеринен турат. Беш бармак, беш бармак койдун этинен да жасалат, жылкынын этинен да жасалат. Беш бармакты этти майда туурап алып, ага кесмени бышырып алып, анан ага пияздан да татылат, сорпо кошулат, анан аралаштырып, эт тартылгандан кийин тууран эт тартылат. Могу жерде чучук жылкынын эң баалуу тамагы болуп эсептелинет. Карын карта, карын могу карта, могу жал, бул дагы жылкынын баалуу эттеринен болуп эсептелинет. Ушул эт асыктарын астына жайнатып конокторду ушундай эң кеп пейилдик менен кыргыздар усатып келишкен илгертеден бери. Бул жерде отурган апалар болсо Ат Башы районундагы Ак Моюн айылындагы шайыр апалар, Арашан фольклордук тобунун шайыр апалары отурат. Биз жеке эле ушул ырдап эле жүрө бербей, элде унутта калган тамактарды, илгерки тамактарды алдыга элге таанытуу, кол өнөрчүлүктү көргөзүү, анан ушул моореке алдыдагы дүйүм тамактарды эл билип калсын деп алдыбыз 70 ашкан байбичелерибиз, 55-60 чыккан аялдар. Анан эми ушул тамакты биз мактанган алып келген жокпуз. Ушул эл билип калса экен, эл көрүп калса экен деп. Мына мен эжигейди канча жылдан бери көрө элекмин, эжигей жасап келдик те аркы эжигей. Азыр койлор саалбай калгандыгынан топоздун сүтүнөн, койдун сүтүнөн, уйдун сүтүнөн аралаштырып чыгылып, эжигейди дагы өсүн жасап келдик. Андан кийин мооруки гүл азык бир. Гүл азык бирде болсо илгери муну мергенчилердин тамагы жеп алгучу тиги жоокерлердин азыгы деп айтылчу. Бул ушунчалык кубаттуулугу, кубаттуу, калориясы бийик, эң сонун кальций менен топтому менен жасалган. Мында курут бар, эт бар, кызыл гүл бар. Анан кызыл кабык деп коет, тоо десет илгерки баягы мындайча айткан чесноктун жапайысы, ошонусунун гүлдөрү, уруктары да ошолор менен анан кызыл гүл кошулат, талкан кошулат. Анан муну эт менен аралаштырып туруп эле баягы чаначка байлап алып алыс жолго чыкканда мындан кичинекей отту жага коюп туруп, сууга куюп салып мындан сорпо катарында анан курсагы ток ал убакта нан ас болгон талкан менен ошол ошо түнөгөн жеринде тамак жасап ичкен да. Анан моорки гүл азык эки. Бул гүл азык эки дегенимдин себеби мында талкан менен гана курут бар. Мээли ошол илгери жоокерчилик убактарда же алыс жакка чыкканда
суусун канжыгасына байланып алып, бул гүл азыкты байлап коюп анан курсак ачкан кезде, суусаган кезде баягы талкандан чалып, суусун катарында ана тиги курсагы тойгузуш үчүн тамак катарында жасап ичкен. Андан кийин мамонеки курут дейбиз. Касыр куруттарды жасап атат, тоголокто беле ага туз кошуп эле ун кошуп атабы, эмне кошуп атат билбейбиз, курут деп эле адам ден соолугун бузуп атат. Нукура дааны кыргыз куруту момундай болот, ооз тийип көрүңүздөр. Бул май курут деп коет. Тиги май, майын албай туруп, накта сүттү бышырып, уютуп, анан кийин сүсмө кылып алып туруп анан жаят. Мынакей аябай кайнатабыз биз курутту. Көрүнгөн эле колубуз менен кармалап, тоголоктоп бирдеме кылып жасабайбыз. Курутту илгеркичи, нукура илгерки кыргыз курутун жакшынакай кайнатып, анан кийин жасайбыз. Сайым өрүктөрдүн түрлөрүн кошуп жасайм. Анан порошок катарында кылып туруп коюп коебуз. Анан кыштын күнү балдарга беребиз, ошону чайга салып, сууга эсип. Анан жанакы соктон алысыракпыз да. Мобуреки жерде май курут деген бар. Могу май курут. Бугунда май менен гана, сары май менен гана куруттун майдасы. Экөөн эсип коюп коюп. Муну жыл, бир жыл болобу, жаандан ашык сактаса эле эч даамын өзгөртпөй жакшынакай сакталып келген кыргыздын нукура жакшы тамагы. Анан кийин мисалы үчүн азыр орусча скушонка деп атпайбы? Биз чабал каймак деп коебуз. Ошо тиги чыныдагы бал тиги скушонка орусча, кыргызча бал каймак. Муну сүт менен шекерди кайнатып өсүнүн 5 килограмм 5 литр сүткө 3 килограмм шекерди коюп коюлуп, ошол аябай өсүнүн нугуна келгичекти кайнатып койсок эле кадимки эле базарда саткан скушонкалар. Андан кийин чөбөгө. Чөбөгөнү болсо май сыскырганда ошо түбүндө калган ун кошуп туруп кууруп кайра жасайт. Ошону чөбөгө дейбиз. Андан кийин май. Майды ар кандай кылып телевизордон айтып жүрүшөт, кыз курут, кыз май анан эркек май деп. Бул андай болбойт. Жөнөкөй эле байбичелер карап туруп эле келиндерди карап, ай бүлдүр ала май экен, сен эркек төрөйсүң, бул жылма май экен, кыз төрөйсүң деп койгон. Ошон үчүн эле кыз май эркек май деп эле туура эмес айтат. Бул май дегенде аябай жана бүдүр ала кылып жасаш үчүн ун кошпой туруп, аябай жууп туруп кайнатканда ошондой жакшынакай бүдүр ала болгон май чыгат. Анан беркиге ушул балдарга чөбөгөсүн алып берейин жейли десек, ичине ун кошуп кайнаткандан кийин жылма май болуп калат. Анан жана элдин тиги кыс май деп аткан ошол. Эми майда кыз эркеги кайсы экени билинбейт, бирок ошону азыр элдер ушундай бөлүп айтып атат да, баары эле бир, эле бир сары май. Анан мобуреки ууз, бул сүсмө каймак. Мобуреки талкан. Талкандан илгертен апаларыбыз деген сары майга дагы, каймакка дагы талканды ээлеп туруп, колу менен мыжыгып мыжыгып эс анан тоголок деп тымдып карматып койчу. Ошол эле кичинекей эле мындай немеге эл бала бакыра тоюп эле ошо алмысынып калчу. Муну мыкчыкей деп да коебуз, анан машталган талкан деп да коебуз. Анан мобуреки жерде жылкынын майынан жасалган кошкон май деп коебуз. Муну илгерки баягы убактарда ар бир үйлөрдө ушундай жасап алып туруп апалар талкан менен майды аралаштырып, кичине шекер кошуп коюп сактап, кыштан жазга чейин сактап ушу балдарга берген. Калориялуу тамакты биздин кыргыздар ичкен. Болгону багалангосуларды союп, мынакей кымысын ичип, анан кийин кымысын байлап алып, кымыстын түрү бар. Бал кымыз, нак кымыз, саамал кымыз, анан биени сүтү деп коет. Андан кийин анан уйгумуз дегенибиз да бар. Уйгумуз ошо кымыстан кошуп туруп эле уйдун сүтүн кошуп туруп анан ачытабыз. Кымыстан эч айырмасы жок. Могу канастуу кишилерге, канас кишилерге аябай пайдалуу да. Давлениясы низкий жана канастуулуктарга дары. Мобуреки арашан, биздин айылыбызда, районубузда арашан деген бар. Ошол арашандан касиеттүү суу чыгат. Ошондон алып келип алып сүсмөнү тарткан сүттүн гана сүсмөсү жарайт. Ошону жакшынакай неметип алып туруп эсип жасап коебуз. Мейли 2 жыл турабы, 3 жыл турабы, кыргызча тан деп атпайсыңарбы? Бизче чалап деп айтабыз муну. А тан деген орусчасы. Ал бул болсо сорпо экен, бул жерге сорпо туруп калыптыр. Сорпо эттин немелери болуп атат.
сүйсме куюп туруп аксырка жасап ичебиз. Илгеркилер жылкы кайтарганда ошол жылкынын тиги сорпосу болобу, эмдем алдын союлган сорпосуна жакшынака кылып кымыстан кошуп алып ичип тердеп кургап эле жырга бишибей эле талаада кайтарып бал кайтарып жүргөн. Мунун мында кальций көп. Ошол эми кыргызды ичип отурган тамагын карап отурсаңар көп түрдүү, айта берсек түгөнбөйт айланайын. Биз бир күндүк жолдо келдик. Бул бир эле чети чекеси толтура кыргыздын унутта калган тамактары. Ошону биз алдыга алып чыгалы деп аракеттенип жатабыз. Анан моки силер сыр деп атпайсыңарбы? Биштин быштактын тоңдурулган кенде да бул мынакей. Кадимкидей эле творог кылып жасап алып туруп эле анан кийин катын тустан кошуп туруп аябай бастырып суусун сыгып анан кийин неме кылып жейбиз да мындай бөлөк бөлөк кылып туруп дасторконго коюп конокторго коебуз. Андан кийин творог бар дагы беркиниси дагы бир быштактын бир түрү бар. Быштактын дагы бир түрү бар. Муну творог деп атпайсыңарбы? Эч кандай эч жактан сатып албай эле колдо болгон тамакты сарамжалдуулук менен жасап балдарыбызга беребиз. Ошол витаминдер, гүл азык тамактардын баары биздин кыргыздарда. Анан ошонун баркын билип, даамын билип, кадырын билип, ошону бекем сактап, илгери той бергенде эжигейсиз, беш бармаксыз, курутсуз тамак берчү эмес, ошону дасторконго коюп, элге болгон тамагын баласына бербестен ушуну ичсин жесин деп илгертен нукура кыргыздын ушундай берешендиги аябай мейман достугу ушу менен бааланган. Айкөлдүгү ушу менен бааланган айланайын. Ал жасалбай калды. Ия. Жаа берек боюнчасын. Жаа берек боюнча. Биз ушу Арашан Атбашыдан келдик. Атбашын Ак Моюн бирлик айылы эки айыл биригип Арашан шайыр апалар тобун уюштурганбыз. Анан биз ушу Норска карата келгенбиз. Өзүбүздүн тамак ашыбызды нукура Атбашы нарындын өзүбүз жактын тамактарын көрсөтөлү деп алып келдик. Моу алдыбызда турган бул жаа бөйрөк деп айтылып коет. Бул эми козудан дагы жазалат, 6 айлык козудан баштап, 6 айлык улактан да баштап жазалат. Муну эме кылабыз. Мариновать этебиз муну. Эми мариновать эткенден ар кимдин ар кандай түрү бар. Кээ бирөө арашандарга мариновать этет, кээ бирөө айранга мариновать этет. Ар кимдин өзүнүн ыгы менен да. Биз болсо ошо ак сууга эле мариновать эткенбиз. Муну деген 4 саат демдеп бышырат. Муну ажыратпайт, сөөктөрүн ушундай отургузуп, бекитип, чоң касанга салып, аны демдеп, думдап чекелерин бүт. Бул ичинде болсо бөйрөгүн ажыратпайт. Ошон үчүн жаа бөйрөк деп айтылат да. Бөйрөк ичинде болот. Бөйрөгү майы менен бирге болот. Аны бүтүн боюнча бышырылат. Бышырылгандан кийин мынтип отургузуп туруп, башын бекитебиз. Анан эми коосоп коебуз. Илгери бул тамакты деген кийикчилердин, мергенчилердин тамагы деп койчу да. Анан эми ошолорго жараша улагыбыз болсо тигинтип чөптү иштетип коебуз. Кыз ургаачы болсо мынтип сөөкөсүнөн бери салып коебуз. Мынтип шуруларынан бери тартып коебуз, тагып коебуз. Анан мынтип коостоп коебуз да колубуздан келишинче. Ашага алдыга болдуңуз. Улустун аалам жаңырган улуу күнүн тосуп жатабыз. Ушул эл журтубузга улуу ынтымак, улуу бакыбатчылык, улуу тынчтык муюп калсын деп ушул улустун алдыңкы майрамды улуу Манас баягы менен баштап эл журтубузду кут менен, нур менен, аруулук ак бата менен дарып кетели. Аамин. Эй, башка тасы барган, башынан кыдырдарган, түпкө тасың түгүлган, түбүнөн кыдырдарган, басып өткөн жерине баш алып кала орногун,
Башыннан Кудай колдаган, басташканын оңбогон. Түнөп өткөн жерине түптү мазар орнагын, түбүнөн эгем колдогон. Түртүшкөн эсер болбаган, өзүң көрөгөн кыргыздын жетигинен кеп салып, кеп салганда деп салып, жеткилен кебин бек салып, ашыраң айтып берели. Ак жазгандым буругун, атанык окуй көрөлү. Өтүп жеткен эрлердин, зайып турш эрлердин, жомогун айттым эрмеке, жоругун айтып бермеке. Белди бек белсенип, аркы терек демденип, алып учуп дик дедик. Эми баянын айтып батырдын, ата кайрылабыз дедик. Кечегисин сурасаң башкатасың байгурдан, бир карай келгенде карака менен түбөйган. Ошолордун тушунда журт марыптыр ушунда, аргымак минип камчылап, оздуран оту тамчылап, айбатына кыргыздын туралбастыр жанчындап. Кечегисин кыргыздар күк төгү жанган жылдыздар, азыркысын сурасаң эр ногойкан болгону, ума түгөлдөй толгону, дөөлөтү жайнап коныптыр, дөгүрсүгөн Кытайдын сазайын берип коюптыр, кулачын кенен жайыптыр. 18,000 ааламдан артык чага бар алыптыр, өзүң көргөн кыргыздар бар болгон болсо колунда, аркы терекиң деп кеткен кечегисин жанагы жок болгон болсо колунда, тоокел акка деп кеткен күнүңкү көрөр ырыскы, күнүндө таап жалмаган эртең ачкан өлөм деп эч оюнан албаган. Пейили көлдөй кең экен, эрдик менен шердиги пейилинде кең экен. Кечегисин ногойган күтүрөтүп малайдап, эң алтын күмүш зарайдап, дөөлөтү көлдөй толуп, ак ордо тигип чатырап, баатырлардын барысы көңүл кунак шатырап, артыгыраак дуулаптыр 18,000 ааламда жерге батпай кунаптыр. Жетиктердин барысы анан айгай эле салып чулаптыр. Кечегисин ногойган азыркыз сурасаң, өзүңө ногойган алдыгын зорордо, касиет молордо, ук менен кереге акманат менен таштатып, аркы терек сардатып, ичине кирген адамзат дене бою бек балкып, аркы терек жыргатып, көргөнүң көн толуптыр күнкү кыргыз баласы, орою мындай болуптыр. Болбогондо эмине казы кертип жал койду, каймак менен бал койду, кантын кошуп чай койду, бар кызыгын шай койду. Ак элечек оранып, байбиче турду балкылап, белдемчиси белинде оң аркы терек жаркылдап, баатырлардын барысы терде сүйрүп заңкылдап, өзүң көрөгөн эр ногой дөөлөттүң артык кан болду, касиетти жан болду, көргөндүн бар таң болду. Алышам деген душманы каканда жатып
Terdegen halısuz kırgızga Erden ek gülbegen Katıgın koru bergenden Arıp darıp kıtaydın Mümendek başası Başalı vakbur kallanın Kıyındır gülbeptir Özünge Allah'ta Allah'tan Boynunda akalpakırız ürdüptür Kolun alıp ovoğa oğuz var Tavağa özün kırık Göp kırıgız marıgan Bile biz bakırıp kız Arvak darıgın Bile biz bayanın aydıp Güpüldüp tokta bastan gündündüp Anan sanadın kanan aydıp Jüreğiz uy Beles beldim barısın Aşkan kırgız emes pi Ayan bastan göp geldi Baskan kırgız emes pi Geçe gitsin surrasan Rızkı kutu yalap Konup turgan gezinde Göksögönün kırgızdın bulup turgan gezinde Baktalayı başından aşıp turgan gezinde Arkın teri kadimden dankın emin aytayın Atadan kalgan bizlerge saltın bugün aytayın Hayta düşüp kaytayın ötevete giyip başına Kendik tığılıp karşına Ön ağala sakal jay kalgan Arılığı vay kalgan Uzun sakal jay kalgan Ulluk tuğu vay kalgan Çaldara sonun kırgızdan Beldem çisim baylanıp Kıngırılgan baldarga Kımız menden süt berip Kuyruk berip may berip Kıngırılı vaylangan Kempiri sonun kırgızdan Beri karay gengende Baldarı bat kırgızdın Şaldırkan giz bu toğur Arkı terik Jaylangan, kar yüzün haylangan, giyendir kandagay, kıymıldır şamdagay, arbıtı bot çavuşkan, aykaşkan jot salışkan, ülbülgün jer turuşkan, muva güld ayzanı, gürgür jet tunuşkan, aygaydan gul tunuşkan, akalpak baş gideli, aşınıp gelg, jov olsa hatırıl Tidele anu sen duranın harıtı kırk türdeli Özün kırk köp kırgız bakıt kuzu başına Kongon yerin gördüğünüz adam zattan artıkça Ata bulgun ele yerin gördüğünüz Oy moğuz botu kız Uykuzda moğaz kız sulus Uşunda kızgın görür tuşunda Hazır kız surrasan Özün görür köp kırgız Uşul el içinde Artık çasul beytalay Kara yerine kar jasa Kardı görür betin gör Kardan appa etin gör Kar betin kan tamsa Kandan kız Etin görü, öngöy sul, netin görü, akuday bol, sozulgan, arkı terek, uzungan, güvay tuğdan, erin gel, geri maralda, gerilgen, söz ay tuğdan, erin gel, süllesinde, gerilgen, özün görü, kırgızdın, sullular, barrelle, el içinde, öngbilige, Vullular barreli bayanın aysa baştatan mıktırlar barreli kolum çaykıp yurt bulup çıkçullar barreli har önürü başından çıktılar barreli alengir ya sır cebe bugün de bayanın aytıp yürüyümüz oğlun ozgu tüşürübey Hayanın aytıp jürebiz hazır kız muğaygan giriñe geñ
кыл деле маселет тартып ушунда мажилис кыл тур деле артык чагыз мүсүрөт калган жер билебиз алгалабыз алдыга жылган жер билебиз акка ниет арубак урган жер билебиз оздон озго түшүрбө карынын кебин арубак атаң уккан эле кезен билебиз оболор байжанын оздон озго түшүрбөй айта айтала айланай жанага эрен кырк балласы элден чыккан эң эле эрен кырк балласы кылым чайкап дурт бузган кыран кырк балласы артыгыраак жаралган чыган кырк балласы азыркы сыңарачы айланай жанага көй качкан барысы кылымдан чыккан артыкча тай качкан барысы жабылачы балышты эрин койгон алдында тилинбездеп сайрады туйгунуңдун барысы туурап жеткин кайрады айланайын жаннага кымыз чайкап ал берип айланайын жаннага боздо менен жаннада жарма менен бар койду бар кызыгын шай койду айланайын жарыктык көңкү кыргыз балласы көпүргөнүн билебиз баштагыдан артыкча элдиргенин билебиз айланайын жаннагы жейлеккенин билебиз жеке басып кылымды эликкенин билебиз айланайын жаннагы алтай жатсаң эринбей демиккенин билебиз азыркысын жаннагы койгон балдары кечегисин сурасаң ороздунун онулу ойротто жок чоң улу ошолордун баарысы кылым чайкап журт бузуп калк башкарып күт бүтүп айланайын жаннагы билген жерин билебиз көөдөнүнө көп акыл илген жерин билебиз эт жүрөгүн душмандын тилген жерин билебиз каршылашып арубак жүргөн жерин билебиз кылым чайкап артыкча ата сүргөн эле жерен ой билебиз бабалардын баян оздон озго түшүрбөй ошондо даңктап элең айтып жүрөбүз бүгүнкү кыргыз элинде ошо мусулман майрам болуп атат, Норус майрам болуп атат. Ушу Норус майрамды бүгүнкү күнү сүмөлөө күнү ачканы турабыз. Кудайым кут кылса ар жылуттан келген жети дубандын адамдары келип бүгүн мына сүмөлөк жасап Манас айылында чоң чоң ийгиликке жетип мына жакшыраак болуп азыр Кудай буйруса Манас айылында сүмөлөк ачуу аземи башталат. Кана эмесе баарыңыздарга Норус майрам менен баарыбызга жакшылык болсун. Бул дүйнөдөгү жакшылыктын баарын ушу кыргыз элине каалайм. Арыбаңыздар, урматтуу кызырлуу кыргыз калкым, бүгүн уустун улуу күнүндө сүмөлөк кайнатып элге тынччылык, бакубат, бейпилдик болсун деп ынтымак болсун деген ниет тилек менен сүмөлөк кайнатып түнү менен азыр ошо сүмөлөктү ачуудун алдында турабыз. Баардыгыңыздарга жакшылык каалайм. Жакшылык болсун, элибизде тынччылык болсун, молчулук болсун. Болду, кыска десе кыска. Амин. Амин, амин. Оо кагылайын уюткулуу улуу кыргыз журтум. Мынакей күн менен түн теңелген жаңылануу көктөм майрамы улустун улуу күнү дагы келип түнү менен ушул жерде Манастын хан өлкөсүнүн тегерегинде сүмөлөк кайнатып аруу тилек ак баталар айтылып жатты. Кагылайын эл журтум, ошол аруу тилек ак баталарыбыз жети дубан элиме болсун, жериме болсун. Ар бир эненин айткан тилеги, ар бир атанын айткан ак батасы баарыңыздарга кабыл болсун. Элибизде бейпилдик болсун, ынтымак биримдик болуп бир түндүктүн астында бир туугандай болуп аруу тилекти, ак батаны жан дүйнөбүзгө кут кыт кылып уюту алалык. Бар болуңуздар, баарыңыздар, майрамыңыздар, Норус майрамыңыздар кут болсун. Амин. Отуруңуз, мен сизге өтөйүн. Сал мындай жылыңыздар эми. Бери туруңуз, бери, алда кыйшык экен. Сен барып өтөйүнчү.
келіңіз апа. Сіз мен бияқты өзім берем, ал сіз деп қарай беріңіз. Мұны ач қандайын чечменінеді. Азырем апалар төлгөсүн чечменеп, берилер келген. Келген жүрдүм элим. Кудайым бизге кут түшүп тур. Казаныбыздын тегереги. Аябай жакшы чогулу элибиз бир түндүктөн эметип. Мына бул жердеги ар бир эметкен тегеренип турат. Билимдике баарыбыз билимдике имерилип билимдике кыла келет экенбиз. Ал биздин үйдүн ушул кыргыз элинин журтубуз, каныбыз мынакей. Баары тегеректешип, үймөлөктөшүп бир жерге чогулуптур. Кудай, Кудай бизге кут түшүптүр. Айланайын эли журтум. Аман болгула, бар болгула, элибизге тынчылык болсун. Ушунубуз быйылкы сүмөлөгүбүздө кут түштү бизге. Амин. Жараткан жалгасын, кабыл болсун. Мынакей карабай чыгарбы. Муну чечмелегенде мына могу тегереги. Мавреки ханыбыз. Кээде бир жакка эле үйүлүп калат. Ал эми Эч түн түлүп аю тилек кылып ушул жерде элге токчулукту, кененчиликти, молчулукту, ынтымактыгы алып өзүбүздүн Нарын обласынын Ат баш районунун биз сүмөлөк кайнатпайбыз. Биз Кара көжө деген кара көжөнү кайнаттык. Ушул жерде жакшынакай манас айтылып, жакшы каалоолор, тилектер айтылып, таңды таңаткычакты жакшынакай шаң менен күлкү менен каткырык менен көжөбүздү кайнаттык. Кана мисалы мындай көжөнү ачып койгула. Айланайын калың эл, калайын калың эл, калың жур. Кудай бизге бериптир. Жалпы Кыргызстанга Кудай бериптир. Мына төлгөбүз төп келсин. Тилегибиз кабыл болсун. Норус менен көжөнүн негизги тилеги бул токчулуктун символу. Касан тола көжөбүз турат. Жакшынакай ачылып, биштин тообуздун элеси турат. Анан бир чоң карынбай түшүптүр. Ачекеберинде болгон жакшынакай гүлдөр турат. Бул тилегибиз. Ушуну тилегенбиз. Ушу тилегибизди Кудай берип атат. Кабыл болсун, кабыл болсун. Жараткан жалгасын дейди. Жараткан жалгасын дейди. Кабыл болсун, кабыл болсун. Анда биз Kıyamat gitkin babandın, kılgan işin tavalık. Ay külman az kavılan, batır açap başalgan. Batırman az kavılan, ütkür çavür talgan. Ütkürman az kavılan. Жеткилиң дүдан ысман, жер жайнаган кул келсе, жеке чыккан жарыштан, ай күлмана жер эле, телегей тең эле, теңирим өзү кыргызга, ачыркин тең деп берген шерелеңа. Барча журтка аңгер эле бар Чи облусунун Москва районунун атынан Петровка айылынын аймагы айыл аймагынын атынан Сары Жөн айымдары уюшулуп ушул жерге сүмөлөк уюштуруп келдик. Сүмөлөктү түнү менен отуруп кайнаттык. Салт сабасын бардыгын Куранын окутуп үстүн жаап, азыр мына эми ачабыз. Ана ашыңыздар. Биз
Ачык. Берме тачып кел. Бисмилла рахман рахим. Худай өзүң болду. Ой, жакшы нормально. Светы сонун. Ар жана чыккан. Көргүлө эмне түшүптүр? Мынакей. Толор, күн. Күндүн нуру. Күндүн нуру толор. Элдерибиздин толору. Жан чыл болот экен. Бир мынадай жерде топтошуп турган элибиз топтошуп бир жерге чогулуп турбуз. Мынадай жерде мынадай кичине айга окшоп мына тегереги толтура казаныбыздын тегерегинин баары толтура. Мынерде Саякбай Каралаев отурабы бир карап койгулачы. Белдемчисин байлап. Майнысы бар экен, Шамбаланын дагы эмди бар экен. Шамбала турап, Саякбай Каралаев белдемчисин байлап. Чечмеде биз сизди туттуңуз. Ач экен, ток экен, бар экен, жок экен, илгери бир семья, бир үй бүлө болгон экен. Алардын балдары ачка болуп, эмне кылышын билбей энеси жети буудай таап, жети таш таап туруп, казанга салып балдарын жаткыла, уктагыла, азыр тамак пышат деп бир далайга чейин казандарлаштырат экен, шагыратып. Балдар уктап калат, анан өзү дагы баягынын үстүн жаап, Кудайдан тилеп эртең менен асса сүмөлөк пайда болгон экен. Мына биздин сүмөлөк ошол. Бербейсиздер, пача. Бербейсиң. Бериңиздер, чем бериңиздер. Сага бердик эле го. Элибизде тынчтык болсун, токчулук болсун, жакшылык болсун. Ушунча чогулган адамдардын баардыгына жакшылык каалайм. Өзүмө эмне жакшылык кааласам, баарыңарга жакшылык. Эчтекеден кем болбойлу, элибиз менен, журтубуз, калкыбыз менен аман эсен жаркырап жайнап, дайыма ушундай жакшылыктарды жүрө берели, э? Байбичелер. Нурс майрамыбыз кут болсун. Амин. Бая чөмүштөр салганча. Сүйлөңүз, болуңуз. Эми саманыбыз тынч болсун, жери жарылып чөп чыксын, желин жарылып сүт чыксын. Илгери апаларыбыз боз үйдү тегерек деп тампыр таш деп чакага таш салып алып кыйкырчу эле. Эми ал замандар билбейм барбы жокпу. Анан көпкө жасачу элек, айылда жасайт, бирди билбейм. Ушул элибиз тынч болуп, саманыбыз оң болуп, жаштарыбыз өсүп, ушу турмуштун туткас жаштары силересиңер айланайындар. Өмүрү берсе, өмүрү берсин силерге, ынтымак берсин, ырыскы дөөлөт берсин, кыз берсин, келин берсин, уул берсин, ынтымак ырыскы дөөлөтү менен берсин. Саманыбыз тынч болуп, элибиз эсен болуп, билинбеген кырсык кайгылардан сактасын, кыйкырган жоодон, кызарган журттан сактасын. Кампабыз толгон дан болсун, тасмабыз толгон нан болсун, азыр нан деген көп айланып кетейиндер. Эл мындай турмуш деги эле болгон эмес, биз менен келсен илгеркилер, силер көргүлө бул заманды деги эле мындай турмуш болгон эмес. Иштеш гана керек, иштесе баардыгы болот. Ушул эсен аман болгула, өмүрлүү болгула жаштар, бирок жакшылыгы болсун, артыгы баардыгы жакшы болсун. Мындай да омийин алда акбар. Мен бул силерге ай. Ким ачат? Ким? Сиз сүйлөйсүзбү? Немис мен сүйлөйм. Эмне айтам? Чечмелер ким чечмелер? Чечмелесең жакшылык кана. Баарын. Кудай бүйрсө, кудай бүйрсө. Ол. Касам бул. Алсыра. Элена жүрөкчө түшүп калган го. Жаштар сыра азыр эмес. Ким чечмелейт? Ким чечмелейт? Ким чечмелейт? Ким чечмелейт? Мен айтам. Микрофон ас. Эй, бисмиллахиррахманиррахим. Мына эң жакшы тилек менен биз сүмөлөк даярдадык. Сүмөлөгүбүздө биздин Кыргызстаныбызга жакшы бир кут келди. Бул кут Кыргызстандын картасы сыяктуу дагы, э? Мына жол, ооба.
Бул биздин сууларыбыз, бул биздин тоолорубуз. Ысык көл ооба, эң туура айтасыз. Мына бүркүттөр учуп атат. Биздин ооба, Ала тоо. Ала тоо. Мына бизге кут келди. Ооба. Ооба, ооба. Мына биздин кут мына ортодо. Барыңыздар көрүңүздөр. Ооба, барыңыздар ооба. Эң жакшы ооба. Ооба, ушул кут элибизге насип кылсын. Ушул кут элибизди эң жакшы ийгиликтерге алып чыксын. Биздин кыргыз элибиз аман болсун. Ар бир үйгө бакыт жашоо болсун. Баардык ушу Кыргызстан эртеңки өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кошулсун. Баардыгыбыз аман болойлу. Ооба, баардыгыбыз аман болойлу. Ооба. Ооба. Ким бир? Уулубуздун бир каалоо тилегин угуп коелу бизди Жүсүмөлөккө. Таңдан кечке ушу түнү менен ушул жерде биз менен кош аралашып жүрдү. Кош келипсиз. Урматтуу апалар, эжелер, агаларым, инилерим. Бүгүн жогорку маанайда ыймандуу тилек менен чогулуп отурабыз. Баардыгыбыздын тилегибиз кабыл болсун. Баардыгыңарды чын жүрөктөн майрамыңар менен куттуктап кетем. Жакшылыкта бирге болалы. Бар болуңуздар, бар болуңуздар. Кабыл болсун. Эми мындай. Малаекиге ачкандан кийин эми жок дегенде муну бур эле жаап койбой, сөймөгүңөр менен чекесинен жаламыш болуп койгон. Биз азыр муну бүт баарын тегиз аралаштырабыз. Чөмүштөп келим. Анан ушул жерде тургандар болсо иш керек. Сүрөткө тартып.